Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биз кайрадан көрсөтүүнү баштадык. Россияда «Давай поженимся», Казакстанда «Бир болайык». Мына ушул эле көрсөтүү Кыргызстанда дагы ачылган. Бул «Жар издейм» көрсөтүүсү. «Жар издейм» көрсөтүүсүнүн алып баруучусу мен, Азада Акимжанова. Саламатсыздарбы! Бүгүн дагы биздин эфирибиз куру эмес. Биздин айымдарыбыз жана мырзаларыбыз, өздөрүнө жар издеп келген мырзаларыбыз, айымдарыбыз бар. Мырзаларыбызды, айымдарыбызды куттуу студияга чакырып койсок. Биринчилерден болуп Токтайым айым, келиңиз. Экинчилерден болуп Махабат айым, келип коюңуз. Жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы. Келиңиздер, тааныштырып, канча жаштасыз, кайсыл жерден келдиңиздер, өзүңүздөр жөнүндө кененирээк тааныштыра кетсеңиздер. Чоң рахмат. Менин атым Токтайым. Ош областына караштуу Кара Суу районунан келдим. Махабат айым, сизге ушул эле суроо: кайсыл жактан келдиңиз, жашыңыз канчада, өзүңүздү кененирээк тааныштырып кетиңиз. Саламатсыздарбы! Менин атым Махабат, жашым 18де, Алай районунан келдим. Жакшы. Кыздар, деги эле силерге силердин талапкериңер, мобул мырзага болгон талапкериңерди айтып кетсеңиздер. Жашоо шарты кандай болуш керек, ошол боюнча айтып кетсеңиздер. Мен өзү бир аз токтоомун да. Токтоо болгондугума байланыштуу өмүрлүк жарым шустрыйраак болсо дейм да. А желательно арык болсо дейм. Анан жакшы бир портер болсо, иштеген жумушу болсо, тамак ашка жетип турса болот. Өзү бир аз тамактан кыйналам ошол. Чоң рахмат. Аха, жакшы. Махабат айым, сизге деги эле кандай мырзалар жагат? Мага мындай да, мага өзү улуту, жашына мен в общем кызыкпайм. Мага самый главный акчасы, байлыгы болсо болду. Акчасы, байлыгы болсо болду. Жар издеп келген мырзабызды куттуу студияга чакырып койсок, келиңиз. Кечиресиздер, келиңиздер, орундуктан орун алып алсаңыздар. Ушул жерге отурасыз, келиңиз. Токтайым айым, аябай чачылып кеттиңиздер го. Катын издегендер ушул жердеби? Срочный, тез жана сапаттуу үйлөнүш керек болуп атат. Ушу эртең менен тургандан бери даярданып, катын алам деп миңге коюп келдим. Жакшы, аксакал, келиңиз, а дегенде эле таанышып алалы. Болду. Кайсыл жердин кулуну болосуз? Кулун эмесмин мен, уже атмын мен. Өзүмө бээ издеп келдим, бээ. Аксакал, Ха, жашыңыз канчада? Кыздын жашын чура. Ой. Жашымы айтышым керек сөзсүз. Ооба. Опо, ушу жаш келе асылып эле бала болдуңар ушу. Өзүмө жаштай алайын деп жаш кийинип жүрсөм, 23 кем 100дөмүн мен. Табан. 70тен ашып калыпсыз, аксакал. Эми ошонун тегереги, аяк буягы да. Анда сиз 70тен ашып калыпсыз, сизге 60 жаштагы апа бар. Кана? Эми сиз таанышам десеңиз, биз чакырабыз, болобу? Ошо 60 жаштагы апага кандай карайсыз? Ай, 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 анча деле карабайм. Сал кемитпейсиңби, кызым? 60ты экиге бөлүп, 30дан экөө болобу? Сал ысык келип калабы? Эми жашыраак болсо, четкий болот эле да мага. Мен өзүм жаштай алып жүрсөм. Туурабы? Уй, мынау адамбы, эй? Мынау эмне, бул автобус күткөндөй эле отурат го. Э, балам, эмне, ичиң өтүп атабы? Эй, бала. Ome, жаман куник го бунуң. Жалган дүйнө экенин сезип калганбы, эмне бала муну? Кредитиң барбы, эмне бала? Мөл булактан окшойт, а? Анан? Аксакал, ал деген спонсордун баласы да. Телевизорго чыгыш керек, ошон үчүн отурат. Болду, болду, мага демек катып калып берди. Мен буну үйлөнөт окшойт. Жакшы, аксакал. Аксакал, мен мына эфирди алып барып, эми көп күндөн бери, жылдан бери алып барып атам да, анан сизде мындай стильный аксакалды биринчи жолу көрүп атышым. Мен де мындан кийин хам көрбөйсүң да мени. Дүйнөдө бир менмин да. Өзүмү жаштай алып жүрөм мындай. Жүрөк жаш мен. Келечегим алдында мен. 10 гүлүмөн 5 гүлүм эми ачылдым мен. Кудай өмүр берсе 249га чыгам мен. Көрдүңбү уланы? Ой. Мына бутум тез тез келгенин көрдүңбү? Мен теңдүүлөр мына бутум эмне алып келе албайт. Ооба. Мен мына реанимациям карасам, раксиямы карасам, мунасы хам келет. Нервиңиздин баары эле бутуңузга түшүп кеткен го. Нерв демен эмес бул, нерв эмес бул. Бул жөн эле мындай мындай. Свободно да. Бойдокмун. Ыя, аксакал. Мындай. Жок, аксакал дей бербегин, мен нервим ойнойт. Мына мени жакшылап карасаңыз. Эмне болду? Эмне, өбүшөбүзбү? Эмне болду? Эмне анчалык жакын? Адам не үйдө? Аксакал, биз деген түз эфирдебиз да, бир маданиятты сактап отурсаңыз жакшы болмок. Болду, өзүң келип атпайсыңбы нервиме? Мен сага барып атам. Жок, могул очкиңиздин айнеги жок экен да, аксакал, ошону айтып коеюн дегем. Койсоң? Кирип кетет го. Шашылышта бергин тагып алып. Айтам, мына кыздардын эле тунук көрүнүп атат деп го. Э, жаныңардан силердин. Ух! Жаман назданат экен эме. Ух, ух! Эме, мына кыздын аты ким? Токтайым. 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 Токтобой калган экен да буну. Токтайымга айтып койгун, таратты буза бербесин улам. Мына суукта кайра кайра тарат алышын үйдө эмне болуп атат? Токтайым ничего, бирок гап жок эмес. Үйлөнүшүм керек болуп атат да, срочный. Аксакал, бизде Аксакал дей бербегин, мен нервим ойноп. Чоң жигит десең өлөсүңбү? 77 деген чоң жигит дегенге. Макул, сизге мырза, мырза деп эле кайрылайынчы, э? Мырза. Кайсы мырза? Замир мырзабы? Кайсы мырза? Мындай чоң жигит десең өлө болбойбу эле? Сөзсүз эле аксакал, аксакал. Балким сенден көп жашайттырмын, каяктан билесиң? Аксакал дебей. Аябай нервиңиз чыккан го. Урушуп эле кетейин дейсиз го. Туурабы? И, бул адам эмес. Анда эмесе, анда сизге кыздарды тааныштырайлы. Конечно, Э? ошого Ооба. келдим да. Давай, давай, давай. Келиңиз, кыздар, Токтайым айым, баштап берсеңиз. Токтайым. Махаббат сага жетелеп, карбалып, алданып, сага бүтүн оюмду бурам. 90, 60, 90 менин фигурам. Билим музыканы көп угам. Тунук махаббат сага жетелеп, карбалып, алданып, сага бүтүн оюмду бурам. Рахмат. Мынаң алдап атат, эй. Бунун фигурасы 96 эмес, буну 817 окшойт. Уй, башкарды койсоңор. Келиңиз, эми экинчилерден болуп Махабат айым, келиңиз. Сен хам көрүп атасың мыналарды. Мына махабатың болбоду. Бу чачы түшүп калыптыр аркасы бунун. Чеснок сыйпасаң чыгат бунун. Мына аяштардын чачына эмне, өрүктүн вареньясы төгүлүп кеткен, эмне бала? Башкасы жокпу мындай, кичине мындай? Не, а? Каерде турат? Ортодо турат. Ай, мырза. Ортодо мына жетим сен чоттоп аткан окшойсуң. Уй, ортодо турат дейт. Ама сендей болсо, четкий болот эле да. Ай, мырза, сизге Токтайым айым деле жакпаса, Эми Махабат айым деле жакпаса, сизге деги эле кандай кыздар жагат? Эми дүйнөгө бир келесиң да. Карындаш, бир келесиң. Бир маза кылып жашаш керекпи же эмне? Туш келгениңе үйлөнүп алыш керекпи? Мен дагы, мен мындай красавчик киши болсом, 30 жаштын тегереги болсо, мен өзүм миллионер кишимин да мен. Бизнесменмин. 1 миллион долларым бар менин. Сейфте турат. Беш түк заправкам бар менин. 10 үй бар, дом, элитный дом. Беш мини маркетим бар менин. Ушуларды бир көзөмөлдөш үчүн жашыраак бирөө болсо, зор болот эле. Ошон үчүн жаш издеп атам да. А? Машинам бар менин, джип беш жетим, эки штук портерим бар менин. Ай, Токтайым айым, эмне болду сизге? Портер бар экен го. Мырза, портериңиз бар экен. Сатып бердим аны. Секинирээк секиргим, эмне, түшүп кетип, өмүр бою концерт коюп жүрбөйлүм. Ошондой, ошолорду көзөмөлдөш үчүн жашыраак бирөө керек да мага. Жашыраагы керек сизге? 30 жаштын мындай нормальный болсо, кичине адам жашай турган болуш керек да, туурабы? Ооба. Токтайым менен кантип эми элестетсең, эми өлтүрүп койбойбу түн жарымда буну? 10 гүлү менен алтынчы гүлүм ачылбай кетип калбайбы эми? Мырзам. Ух, сен айтып атасың. Мен деген, сиз айттыңыз го жаш деп. Жаш. Анан 30 жаш дедиңиз го, ошол 30 жаш мына мен да. Мен деген бойдокмун да. О, бойдоксуң. Ооба. О, тирик туура айткан экен анда. Бойдоксуң. Мен бойдокмун. Мен ошол үчүн өзүмө да жар издеп табамбы деген үмүт менен ушул «Жар издейм» көрсөтүүсүндө алып барып атамын. О, как раз экен да, асмандан издегеним өзү табылып калды деген. Ооба да. Кой, койчу, айланайын. Токошгүл, койгун эне. Сен улам бүткөн сайын мен денем тооктукундай болуп кетип атат. Токтогун, мына мен общение кылып атам. Эле. Ошого кандай карайсыз? Четкий карайм да. Өтө зор карайм. Эй, сага окшогон кыздардын сүрөтү келсе WhatsApp'тан, мындай чоңойтуп алып карайм да менчи. Боло берет эле, мындай эфир пефириң жыштырып, мындай один один сүйлөшпөйлүбү экөөбүз? Один один сүйлөшөлү, э? Раз на раз сүйлөшөлүбү? Ооба, анда мен эфиримди токтотуп келейин, э? Бойдоксуң, а, точно? Ой, бойдокмун. А так боло беремби мен? Ух, давай, давай. Богун шашылышмын мен, тез үйлөнүшүм керек мен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушинтип биздин «Жар издейм» көрсөтүүсү соңуна келип жетти. Ким кимди тапты, билбеймин, мен өзүмө жар таптым деп ойлоймун. Барыңыздар саламатта калыңыздар. Неме? Жүргүн, он жака барып сүйлөшөлү, экөөбүз эле. Эч ким мешать этпесин да бизге. Ооба, ал жака барабыз. Сизди сүйүктүм десемби? Мениби? Же байым десемби? Ого. Чалым деп эле коеюнчу, э? Чалым деп эле коеюнчу, сизди султаным дейинчи. Кай султан? Биз жактагы электрикпи? Кай султан? Султан Сулайман бар го. А, Сулайман, рахмат. Султан Сулайман дегениңе рахмат. Сүмбүл дегениң эмне кылат элем мен? Сен кимсиң анда? Мен Хюрем айым. О, султандын аялыбы? Мына эмне, Махидабранбы? Бул Шекер аганын аялы кылып коебуз. Болду, он жака барып сүйлөшөлү кичине. Жүрүңүз анда, экөөбүз чай үстүндө отуруп сүйлөшөбүз. Чай үстүндө отура албайбыз, көчүң күйүп калбайбы, э, чайдын. Чайдын жанында сүйлөшсөк болбойбу мындай? Макул, чайдын Болду, эфириң бүттүбү? Эфирим бүттү, чайдын үстүндө сүйлөшөбүз, жүрүңүз. Кандай байлыктарым бар дедиңиз эле? Байлыктарым бар. Мен ачыгын айтып коеюн, байлыгым жок. Мен Болбоду бул эфири. Ушул эфирден түгөй таап беребиз деп акча алган эле. Не кылган эми бул? Эми мындай узак болушун билгенимде, курсагым тойгозуп келмек экенмин. Отура берип курсагым ачып кетти. Мынантип эркек карыса кыз алат, кыз карыса ким алат болуп, жаш кыздарыбыз чалдарды кармап кетти, акчасы бар. Биз жашына тийсек болбойбу, а? Э, турчу, э, жигит. Турчу. Тур, тур, тур. А? Сен дагы түгөй издеп жүрөсүңбү? Боло бер мынау деди.